Аймактар өнүксө мамлекет да өнүгөт. Региондордун бакубатчылыгы өлкөнүн экономикалык өнүгүшүнүн маанилүү фактору. Эл эмнеге муктаж? Социалдык объекттерди куруу, инфраструктураны, ирригацияны өнүктүрүү, таза суу менен камсыз кылуу, жеткиликтүү кредит берүү, жумушчу орун түзүү жана айыл чарба продукциясын сатууга шарт түзүү керек. Бул үчүн мамлекет региондорду өнүктүрүү комплекстик планын иштеп чыгып, калкты таза суу менен камсыздандыруу жана ирригацияны жакшыртуу боюнча программаларын кабыл алган. Бул пландар аткарылса, жаңы жумушчу орундар түзүлүп, ички жана тышкы миграция азаят. Ирригация боюнча мамлекеттик программа иш жүзүндө ашканда миңдеген гектар сугат жерлери өздөштүрүлөт. Жаңы фермерлик чарбалар түзүлүп, эл жумуш менен камсыз болот. Бир мисал, Дүйнөлүк банктын каражаты менен учурда Ысык көлдүн Жети Өгүз районунда сугат лотоктору калыбына келтирилип курулуп жатат. Кезек күтүп суугарылбай күйүп кеткен жерлер сыяктуу кыйынчылыктар эми артта калды дешет элеттиктер. Жерде азыр 633 лоток коюлуш керек. Ошонун азыр 1 километр 200 метр калды. Калганы бүттүк. 6 моз коюлуш керек болчу. 6 моздун 4 мозу коюлду, 2 мозу коюла элек. 9 водобуктар коюлуш керек болчу. Анын 4 водобуксу коюлду азырынча. Иш жакшы эле жүрүп атат. Ушул жерде 15 бала иштейбиз баардыгы. Баары жакшы. Мурун 1 кулак менен алып отурса, азыр 3 кулак, 4 кулак менен алып эл сугарууга жакшы. Анткени мурун 1 кулакты күтүп отуруп, элдин жерлери күйүп кетмек да. Таза суу жана канализацияда жылдап чечилбей келген көйгөйлөрдөн ар бир аймакта ушундай эле окшош маселелер. Талас областында Союз мезгилинен бери көңүл бурулбай келсе, азыр жылыштар бар дейт муниципалдык ишкананын кызматкери. Бүгүнкү күндө бизден Талас шаарынын таза суу жана канализация түтүктөрүн реабилитациялоо боюнча Европейский банк реконструкция и развитиядан 5 миллион евро бөлүнгөн. Ошонун алкагында бүгүн иш жүрүп атат. Бүгүнкү күндө аткарылган жумуштар бул Талас шаарынын канализация түтүктөрү бул курулганына көп жыл болуптур да. Булардын баары жарактан чыккан. Ошонун 7450 метр жаңы канализация курулуп, бүгүнкү күндө кызмат кылып атыр да элге. Бүгүнкү күндө 23840 метр таза суу түтүктөрү жаткырылып, мына бүгүн түтүктөр жаткыруу иштери аяктады да. Кыргызстандын калкынын 70% айыл жергесинде жашайт. Дагы бир көйгөйлөрдүн бири социалдык объекттердин, мектеп, оорукана, бала бакчаларынын жоктугу. 3600дөн ашуун эли бар. Нарын областындагы Нарын районунун 10 арча айыл өкмөтүнүн аймагында өткөн кылымдын ортолорунда курулган эски мектеби бар эле. Эми анын ордуна 225 орунду жаңы мектептин курулушу аяктоодо. 1-сентябрда эшигин ачканы турат. Ушул жылы баарыбызга эле белгилүү болгондой президент тарабынан аймактарды өнүктүрүү жылы деп белгиленди. Ошол иштин алкагында бүгүнкү күндө бизде Эчки баш айылында Жусуп Иманалиев атындагы мектептин курулушу бүгүнкү күндө бүткөнү турат. 90% бүтүп, Кудайым буйрса, сентябрдын окуу жылынын башталышына толугу менен бүтүп ишке берилет. Бул мектебибиз 225 орунду мектеп болот. Бүгүнкү күндө ушул мектептин салышы, курулушу аябай абдан жакшы жүрүп атат. Сапаты жагынан аябай эле жакшы. Бул боюнча да көп жерден келишип, ушу көрүп кетишти. Спорт залыбыз район боюнча эң чоң спорт зал болуп атат. Президент Сооронбай Жээнбеков келечекте Борбор менен айылдын ортосунда ажырым болбогон, айыл менен шаардын жашоо деңгээли бирдей болгон Кыргызстанды көргүсү келет. Ошол үчүн премьер-министр кезинде эле аймактарды өнүктүрүү концепциясын кабыл алган. Жалал Абад шаарынын тургундары жашаган жериндеги өзгөрүүлөрдү иш жүзүндө көрүшөт. Алар үчүн Борбордук көчөдө жер алдындагы өтмөк курулууда. Пушкин жана Чехов көчөлөрү кеңейтилип, жаңы спорт залдар курулуп жатат. Ал эми кичи райондо жаңы бала бакча курулганы турат. Президентибиздин аймактарды өнүктүрүү жылына карата биздин Жалал Абад шаары дагы аябай жакшы өнүгүп атат. Жолдору оңолуп атат, жашылдандырылып атат. Ушундай жерден өтмөк жолдор курулуп атат. Кудай кааласа жакындап бүтүп берсе, эми баардык мага окшогон карыялар, жаш балдарга, жүк көтөргөндөргө аябай жакшы болду балам.
Финанс ресурстары адилеттүүлүк менен бардык региондордо бөлүштүрүлөт деп кыргызстандыктар менен жолугушууда мамлекет башчысы айтып келет. Бюджеттик саясатты региондорду өнүктүрүү максатына шайкеш келтирүү керек. Тышкы инвестицияларды жана гранттарды тартуу, алардын натыйжалуу пайдалануу абдан маанилүү. Кээ бир аймак өнүгүп, кээ бирине көңүл бурулбай калышы туура эмес. Аймактарды өнүктүрүү саясатын өзгөртпөсөк, айырмачылык андан ары тереңдей турган болуп турат. Өлкөбүздүн экономикалык өнүгүүсү 1-2 гана аймакка көз каранды болуп калды. Өнүгүү зонасы Бишкектин тегерегинде гана болуп, жалпы өлкөнүн туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылып турчу таяныч шаарлардын каркасы пайда болгон жок. Сооронбай Жээнбеков өнүгүп келаткан аймактарга инвестиция тартуу менен бирге артта калган аймактарды алдыга тартуу боюнча жаңы методун сунуштоодо. 20 өнүгүү точкалары ар биринин артыкчылыгына жараша 20 шаар аныкталган. Бөтөн өлкөдө мигрант болгончо өз мекенинде дыйканчылык кылып мал баккан жакшы. Андыктан элет жергесинде ыңгайлуу турмуш шарттарын түзүшүбүз керек дейт президент. Парламент менен өкмөт жергиликтүү бийликтин укуктарын жана жоопкерчилигин кеңейткен мыйзамдардын пакетин кабыл алууга тийиш. Жергиликтүү бийлик башкаруунун реалдуу механизмине ээ болушу өтө маанилүү. Эмне үчүн губернатор барыш керек? Эмне үчүн премьер-президент депутат парламент жасаш керек? Жергиликтүү бийликке өзүнүн светин дагы, суусун дагы, жолун да бузулса, өз жасай турган шарттарды түзүшүбүз керек. Эң керектүү, биринчи керектүүнү кыдырган аким билет да. Аким билет да, мэр билет да, губернатор билет да. Эмне үчүн 8 миллиард 700 миллион сом тең бардыгы тең борбордон бөлүнүш керек. Эмне үчүн биз бюджетке киргизип туруп, ошону берип койбойбуз? Аким, мэр мына сеники мына. Мамлекет башчысы фермерлер өстүргөн бир дагы айыл чарба продукциясы кайра иштетилбей калбашы үчүн региондордо кайра иштетүүчү ишканалар куруларын айтып келет. Кыргызстандын айыл чарба азыктары Евразиялык экономикалык биримдиктин базарында жана дүйнөлүк рынокто атаандаштык түзө алат. Ал үчүн айыл чарбасында туура саясат жүргүзүп, фермерлерди колдоп, туура багыт бериш керек дейт президент Сооронбай Жээнбеков. Аз айрыкча кайра иштетүүнү жайды жолго коюш керек. Мамлекеттик бийлик мындан четте калбаш керек. Четте калбай, эң негизги маселе мына ушул. Элдин чөнтөгүнө каражат чүгүш керек. Ал бир гана жол, фермер дыйкан өндүрүп аткан азык-түлүктөрдү кайра иштетип, логистикалык борборду салып, ошону экспортко чыгарыш, башка рынокко чыгарыш табыш. Биздин мүмкүнчүлүгүбүз Кыргызстандыкы толугу менен бар. Эмне үчүн дегенде бизде өндүрүлгөн айыл чарбасындагы продукция кайер болбосун, кайсы мамлекет болбосун, кайсы рынок болбосун конкуренцияга кыла алат. Ошолорго шарт түзүп бериш, ошолор иштейм деген адамдарга жеңилдетилген каражаттарды, кредиттерди алып барып бериш аларга. Айыл чарбачылык менен мал чарбачылык аймактарга көп киреше бере турган тармактар. Ошол үчүн өстүрүү, өндүрүү жана кайра иштетүү боюнча ресурстарды эске алуу менен сүт, эт комбинаттарын ачыш керек дейт президент. Ал менен кошо калкты жумуш менен камсыздоо маселеси да чечилет. Айылда заманбап жашоо шарттарынын болушуна, элеттиктердин билимге, ден соолукка, маданиятка жана кызматтык өсүүгө болгон муктаждыктарын канааттандырууга да көмөк көрсөтүү зарыл. Ошондо миграция да токтолот. Аймактарды өнүктүрүү ишинин алгачкы натыйжасын элибиз жакын арада сезиши зарыл. Биздин коомдун тамыры, тарыхый көрөңгөсү айылда. Айыл каада салтыбыздын, тилибиздин, маданиятыбыздын, руханий дүйнөбүздүн башаты. Өлкөбүздүн өнүгүүсү аймактарды өнүктүрүү аркылуу ишке ашат.